Салам Супер Кейджи порталынын жалпы сүйүктүү көрүүчүлөрү, биз сиздер менен кайрадан мына ушинтип көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүн биз жашоосундагы мырзалар рубрикасынын үстүндө сүйлөшөбүз. Анын коногу бүгүн Айдана Дека. Саламатсызбы? Жашоосундагы мырзалар болуп аткандан кийин баары эле ойлойт экен, азыр абаз жөндө эмес. Жана буга чейин сүйлөшкөн жигиттер жөндө сүйлөшөт экен депчи. Анан жашоосунда мырзалар дегенде эле биз кимди айтабыз? Эми бизди чоңойткон атабызды айтабыз, өз атабызды айтабыз. Агабыз, сиздин агаңыз бар, агаңыз жөндө сүйлөшсөк болот экен. Андыктан бүгүнкү маекке айта турган сөздөр көп эле экен да. Ооба. Андан башында мырзалар көп эле экен. Энин бар. Инстаграм бар да, ооба. Анан негизи акыркы мына инстаграмда жаңылыктарды алып баштай турган болсок, маегибизди өз атамды көп жылдан бери көрбөй, мынакей тойдон көрүшүп калдык деп сүрөт салган экенсиз да. Анан жана мага окшоп, мисалы Айдана Деканын чыгармачылыгын, мындай музыкасын угуп, ырын угуп жүргөндөргө, жеке жашоосун окубай жүргөндөргө кызык болот экен. Атасын көрө эле жүрбөдүк беле депчи. Анан ошондой мисалы мындай жеке жашоого чейин билбегендерге башында үстүртөн айта кетсеңиз да, сизди ким чоңойткон, кандай болгон ал жактары? Ооба, негизи инстаграмыма кат албагандар албетте бар, азыр көрүп жаткандар да эмне жөнүндө сүйлөшүп атат дебеш үчүн түшүндүрүп коеюн. Жакынкы күндөрү эле өзүмдүн инстаграм баракчамда өзүмдүн жеке жашоомдогу кандайдыр бир сырларым бирин ачтым. Буга чейин эгерде негизи эле мен көп чыгармачылыгыма басым кылчумун инстаграмымда, анан өзүмдүн жеке жашоомдо ата энем тууралуу, бир туугандарым тууралуу, негизи эле башка инстаграмымда башка адамдардын сүрөттөрү пайда деле болчу эмес да. Анткени эмнегедир ал нерсени киргизгим келчү эмес. Анан жакынкы күндөр эле эң чоң сырларымдын бири деп айта алам. Мен эгерде мурда сурайт го, сенин сырларың барбы, анан эң чоң сырлары кайсыл десе, ошону дайыма ошону ойлочум да өзүм атам жөндөчү, бирок эми сыр бойдон калат да деген боюнча кутулуп кетчүмүн. Бунусу да өзүм эле инстаграмга таза ачык айткым келди. Эмне себептен? Албетте эң биринчи эле суроо эмнеге айттың деген. Жакшынакай эле жүрбөдүңөр беле, эч ким билбей эле, эч ким эч нерсе дебей эле, сезбей эле, жакшынакай эле жүргөн, эмне эле туруп баарын айтып салдың деген суроо аябай көп жаралды жакындарымдын, туугандарымдын арасында. Бунун себеби бул менин подписчицаларым. Менин баракчамда чынында эле идеалдуу жашоо өтө көп экен. Мен өзүмдүн баракчамда жакшы жагымды көп көрсөтчүкөмүн. Ал жакшы жагымды көрсөткөнүм себеби эч кандай бир мактаныш эмес, бул тескерисинче үлгү болоюн, мотивация болоюн, кандайдыр бир мени көрүп бала төрөсө эле же мындай болуп калса эле же тиндей болуп калса эле отуруп калбаш керек деген ойдо мен жакшы жактарымды гана көрсөтчүмүн. Ооба, мага аябай кыйын болчу, менин кадр артында кандай кыйналган учурлар болчу. Мисалы азыр экинчи кызымды көтөрүп алып жумуштарды бүтүрүш мен үчүн аябай чоң бир. Мисалы эртең менен мына кызымды садикке алып баратам деп киргизип коем, ал садикке алып барыштын артында кандай тарых турат, кандай история турат эч ким билбейт. Эртең менен турам, улуу кызымды кийинтем, кичүү кызымды кийинтем, улуу кызымды жууйм, тишин жууйм, крем сүйкөм, кичинекей памперсин алмаштырам, эме кийинтем, анан кийин жолдошум үтүктөп кийимдерин, күйөөмдү ойготом, тур кийин деп анын баарын кийинтип бүтүп тыпытып эшикке чыгарып күтүп тургулай мени деп туруп, өзүм даярдан баштаганда эле күйөөм болбойсуң кечке эле кийине бересиң дегенде ушундай ушундай сыяктуу аябай чоң иш турат да. Саймадан укмуштуудай акция. Эгер сен биздин катарда эмес болсоң, атайын сага 50% арзандатуу. Биринчи ай үчүн төлөө 445 сомдон башталат. Секундасына 100 мегабит ылдамдыктагы үйдөгү интернет. Интерактивдүү телевидениянын 200-дөн ашуун канал. Каалайсыңбы, каалаган тасмаңды тыныгууга коюп кой. Каалайсыңбы, жаздырып алган каалаган беттешти же көрсөтүүнү көр. Муну менен чектелбейбиз. 1 сомго ТВ приставка жана бүт өлкө боюнча акысыз кошуп алуу. Сонун бу, анткени бул Сайма. Дароо азыр чал жана өтүнмө калтыр. Сайманы кошуп ал. Толугу менен аракетте бол. Асмандан эле ырчы болуп түшүп калган жокмун да. Ал ырчы болуш үчүн артында канча да эмгектер турат, ошонун баарын эмнегедир айткым келди да.
ошону ойлону эле анан башталды. Сен атинең мындай да, сага оңой да, сен атинең эрке чоңойтуп берип койдугон, клиптерин тартып койгон, сен болгон ырдадың, биледиң, болду, популярдуу болуп кеттиң дегенде ушунчалык бир кандайдыр бир ыйлагым келди да, сиз элер мени билбейсиңер да депчи. Ооба. Биз деле депрессияга киребиз, биз да стресске киребиз, биз да урушабыз. Биздин дагы атабыз таштап кеткен ошол нерседен улам мен инстаграмга чыгарайын деп чечтим. Ачылгым келди, башка тарабымды көрсөткүм келди. Бардыгын ачыгын айттым. Ооба, мен атенем 7 жашымда ажырашкан. Кичинекей чакта көптөгөн уруштарды көргөм, скандалдарды көргөм. Эми ал нерсе таң калыштуу деле эмес, бирок чынында эле ажырашууга чейин көп нерсени көрдүм. Менин апам болсо, атам менен 16 жыл жашады. Өзү эрте 18 жашында күйөөгө тийген. 16 жыл жашады. Өзү айткандай, мен атасыз калтыргым келген жок. Ажырашкандардын балдары деген сөзгө конгум келген жок. Мен чыдадым. 16 жыл чыдадым. Акыркысында уже чыдай албай калдым деди да. Чынында эле ал нерсени чыдаа, мен мындай подробности айткым келбейт, эмне үчүн ажырашты, бирок чынында эле мен айым катары мен деле андай нерседен кийин кетмекмин да. Бир тууган байкем бар. Бир тууган байкем көбүнчө тайта тайнемдин колунда турат. Турчу. Көп скандалды, көп урушту мен көрдүм да. Кызы катары мамам жанына мен чыкпайм да. Анан мен атама аябай жакын болчумун. Мен атамды ушунчалык жакшы көрчүмүн. Атамдын кызы, эми кыздар жакын болот го атагачы. Мен апам аябай эрке болгону менен күчтүү айым да. Эч кимге айткан жок, эч кимден жардам сураган жок. Өзү бизди багып чоңойтту. Өзгөчө мен менен ошо айтып атпаймынбы? Байкем тайта тайнем менен болсо, мен мамам жанында мен жалгыз болдум. Бардыгын мен көрдүм. Кандай жашоодо жашаганбыз эч ким билбейт. Мамам айткысы келчү эмес да, намыстуу болчу. Анткени эми бай үй бүлөдө чоңойгон, анан кийин бир күн эле унутуп калганды эч кимге айткысы келген жок да, жардам сурагысы келген жок. Анан мен үчүн аябай эле чоң депрессия болду, шок болду. Атама жакын болсом, бир күн эле туруп туруп экөө ажырашып кетсе аябай кыйналдым. Анан ошо апам апаңыздын жашырган себеби, апаңыз өзү турмуш курган бекен же ал качуу деген сыяктуу болгон бе? Экөө сүйүшүп, ооба, ошон үчүн 16 жыл анын жакшы көрүү, бири бирин жакшы көрүшпү эми турмуш экен да, ар нерсе боло берет экен. Анан ар кандай тегерек сырттан бузган адамдар болот экен үй бүлөнү, ушундай сыяктуу нерселерден улам ажырашышты да. Анан апамдын ажырашкандан кийин стрессин, депрессиясын көргөнгө мага жеңил болгон жок. Мен дагы аябай көп ойлондум. Мен дагы ыйлаган күндөр болду, кыйналган күндөр болду. Түшүмө атам кирген күндөр болду, ыйлап ойгонгон түндөр болду. Анан ошондон улам мен эрте чоңойдум. Мен эрте жетилдим десем болот да. Мен 14 жашта болсом же эши кылып, мен өзүмдү 18 жашта да алып жүрчүмүн. Мындай кебетем эмес, поведение эмес, ичимдеги ой жүгүртүм ошондой болгон да. Мен мамам мени, бирок экөө ажырашканына карабастан, мени эч нерседен кем кылган жок. Мамам болгон аракетин жумшады. Мен жегим келгенди жечимин, кийгим келгенди кийчимин, бийге барам десе бийге алып барчу, вокалга барам десем вокалга ишип, баардык нерсеге мени эч нерсеме отказ кылбай алып барды. Мага салым кылды да менин келечегиме. Мени жакшы көрдү. Канча жашыңызда экинчи аталы болуп жүрсүз? 10 жашымда. 10 жашыңызда. Ооба. Азыр ошондо, азыр канча жыл болуп калды? Ой, 10 жыл эмес. Канча жашта болуп калды? Иши кылып, в среднем где-то 14-15 жылдан бери чогуу. Сиз 14-15 жашыңыздабы? Жок, в общем мени тарбиялаганына 14 жыл болду. Мен азыр 25-темин бе? Быйыл 25-тебиз. Атам 10 жашында болсо 15 жыл болуп калган болот. Ошо 10 жашында мен атам болуп келген. Кандай мамиле болду башында? Аябай жакшы. Мен негизи атам аябай сабырдуу адам. Намаз окуган адам, ушунчалык акылдуу, терең. Мен көп учурлар болот, мен кандайдыр бир жашоодо бир суроо пайда болсо атама айтам да. Атам мага көптөгөн именно мындай анализдегенди үйрөткөн.
Кудайга разы болгонду үйрөткөн, адамга жакшы мамиле кылганды, иштеген акимгең менен иште, адал иште деген. Мен ошон үчүн азыркы күнгө чейин салонумду иштетип келем, би студиямды иштетип келем. Менин ийгилигимдин сыры бул, мен эч качан бирөөнүн артынан акча иштеген эмесмин. Башында кабыл алууңуз кандай болду? Атаңыз жок, мен бул атага келдим. Мен апамдын кыйналганын көрдүм да. Мен апамдын кыйналганын көрдүм. Мен апамдын негедир билбейм, кичинекей болсо дагы мен түшүнүп турмун да, апам бактылуу болгонун каалашыптырмын. Мен жанакындай кыздардан эмесмин, апасын кызганган. Балким атам мени катуу таарынтып койгон, өзү атам. Ошон үчүн мен апам бактылуу болгонун кааладым. Эгерде атамды дагы жакшы көрсөм, апамды дагы жакшы көрсөм, башка эле чоочунун бир мырза келип калса, балким мен кызганмакмын. Мен өз атама катуу таарынып калганым үчүн ушунчалык эми кичинекей азыркы андай сезим жок, бирок кичинекей жакшы жек көрүү сезим бар болду менде. Таарыныч. Апаңызга кылган мамилеси үчүнбү же жеке сизге дагы башка мамилеге? Апама мамиле. Мага деле эми мындай негизи эле болчум алганда атамага таарынычым катуу болгон. Анан такыр сүйлөшпөй калдыңыз беле өз атаңыз менен? Ооба, такыр сүйлөшпөй калган. Таптакыр. Атаңыздан мындай жолугалы, кызым элең деген сыяктуу же туулган күндө келип сыяктуу ушундайлар болгон жокпу? Туулган күндөрүмдү куттуктачым. Эми атамды мен жамандагым келбейт. Таптакыр жамандагым келет. Болгону айтпаймынбы, мен таарындым ага, таарынчымын, таарынгам депчи. А бирок эмне үчүн таарынгам, эмне кылган, кандай нерселерди кылган, мен ал нерсени айтпайм эч качан. Атамды жамандагым келбейт. Атам чынында айтканда өз мамам айтып калат. Аябай жакшы адам. Айтып атпайм, тегерегиндеги адамдар бул аябай таасир этет экен. Тегеректе жүргөн адамдар бузат экен. Ошондой сыяктуу өз атама келгенде генетикама кайрылганда дегенде өз атам аябай акылдуу, аябай ак көңүл, аябай адамдарга ушунчалык жакшылык эле каалап турган адам да. Өзүнүн жан дүйнөсүнө мындай кирсең аябай жакшы адам. Ал атам менен сүйлөшсөңүз аябай чынында эле акылдуу, көп мындай жакшы адам да. Мен бир тууган байкем 100% копия да, а мен байкемди аябай жакшы көрүшөт баары. Чынында эле байкем ак көңүл. Жакшы тараптарын алганбызда мамам айтат, силердин баардык жакшы жактарыңар, акылдуулугуңар, адамдарга болгон жакшы мамилеңер, ак көңүл, биз вообще кек сактабайбыз. Бирөө мени таарынса мен мындай унутуп калам да, албетте мындай эмете таарынам, бирок ооба, өтө эле чоң болбосо мындай мен ак көңүлмүн, бат эле жазылып кетем. Ошонун баары атамды, апамды тарткан жакшы жактарын мамам айта берет да, силердин атаңар аябай жакшы киши, туугандарыбыз аябай жакшы киши. Менин мамам чоң ата, чоң энемди өзгөчө, чоң энемди аябай көп мактайт. Аябай жакшы адам болгон, аябай жакшы кайнене, до сих пор жакшы сөздөрүн айтып сагынат да кайненесинчи. Ушул күнгө чейин мен мамам жамандаган эмес. Мен өзүм эле жеке, мен өзүм баарын көргөм да, ошон үчүн атама таарынып жүрдүм. Кантип кечирдиңиз анан? Көп жыл таарынып кечиргендин себеби бул дагы нерсе аябай чоң эмгекти талап кылды. Мен турмуш курардан мурун эми мен уже чоңоюп калган кезим болчу да, мен көп укчумун. Атага таарыныч болсо, апага таарыныч, байке ишилип жашоодо бирөөгө таарыныч болсо, жеке жашоодо турмуш куруп кеткен кыйын болот, бактысыз болосуң деп көп уккам. Өзгөчө атаңа таарыныч болсо, мырзаларга мындай жалпы мырзаларды жаман көрүп каласың деген сөздөрдү уккам да. Анан күйөөгө тиерден мурун көп анализдедим. Ошол эле менин экинчи атам анализ дегенди үйрөтпөдү беле? Ошол нерсе баары, мен көпкө жаттым, көп ойлондум, анализдедим. Психологко кайрылган учурлар болгон, эми тааныш психологторчу, аттайын бирөөгө психологко барбайсың, тааныштарга. Ошолор мага жакшы кеңешин айткан, эгерде сен жашоодо бактылуу болгуң келсе, эгерде жолдошуң менен бактылуу жашагың келсе, сен атаңды кечиришиң керексиң. Анткени жүрөктөгү мырзага, атага болгон таарыныч биринчиден бактысызга алып келет. Эгерде сен эми жашоодо баарыбыз урушабыз да күйөөбүз мененчи, анан ар бир урушкан сайын сен атаңды эстей бересиң, сен атама окшоштурбайсыңбы деп жек көрө бересиң. Ошол эркектердин баары ушундай турбайбы, ушундай турбайбы деген сыяктуу ойлор келет. Сага андай нерсе зачем деди да. Анан мамам дагы көп айтты, таарыныч сезим болбосун, таарыныч сезим өзүңүз билесиз, ден соолукка зыян. Өзгөчө айымдарга, айымдардын көптөгөн оорулары стресстен, депрессиядан, таарынычтан болот. Ошол нерседен мен аябай көп убакыт керек болду атамды кечириш үчүн.
ошол нерселердин баарын өтүп анализдеп ыйлаган күндөр болду. Анан жанакындай практикалар болот го. Атаңа кат жазасың, кат жазган күндөр болду. Эми жибербейсиң, бирок жазып жазып аласың да. Ошону жазып, ыйлап, жазып атканда ыйлап, эмнеге мындай кылдыңыз, эмнеге деген сыяктуу сөздөрдү жазып алып ыйлаган күндөрүм болду. Бирок ошондон улам бошонот экенсиң. Ошол нерселер жардам берет экен. Көптөгөн практикалардан өткөздүм. Анан ошентип айрылдым, кечирдим. 100% кечирдим деп айта алам. Мен адамды жолукканга чейин кечиргенсиз. Ооба, жолукканга чейин. Ошон үчүн жолукканда мен эч кандай бир таарынч сезим болгон жок атама. Кантип болду ошол жолуккан? Атайын жолуктуңарбы же канча жыл өткөндөн кийин болот жолугушу? Негизи кичинекей кезинде көрүшүп мындай жолукканбыз, 1-2 жолу жолукканбыз, сүйлөшүп турчукпуз. А бирок мен кичинекей болчумун ал кезде. Мен мындай тартыңдап, таарынып эле сүйлөшкүм келбей ушинтип берчимин да. А мындай прям серьезно мен өзү мене болгондон кийин уже мындай серьезный көз караш менен жолугушу ушунусунда болду. Мен тойго барсам отуруп туруп таныдыңыз, таныдым. Же өзгөртүрбай эле. Эми сүрөттөрүн көрчүмүн мен, Instagram'дан издечүмүн. Эми баары бир кызымын да карагым келчи кандай. Тем более менин атам бул чыгармачылык адам. Аны эч ким билбейт. Ал чыгармачылыктагы адам, ал менин эле чөйрөмдө жүргөн эле адамдар менен жүргөн адам. Ал атамды эгерде мен атамды көрсөтпөйбү? Эгерде мен көрсөтсөм, кстати, комментарий деп эмеге окшоштуруп тур. Садык Шернияз депчи. Сразу айтып коёюн, ал адам эмес. Ушунчалык көп сообщение келди Садык Шерниязга окшош экен. Жок, достор, ал эмес. Сразу айтып коёюнчу, чтобы. А бирок мен адам чыгармачылык адам. Ошол эле мен жүргөн, азыр эле мен ырдап жүргөн байкелердин ырларын, эжелердин ырларын ошол адамдар менен тааныш. Ал адамдарга бирок мен айткан эмесмин ушул менин атам депчи. Ошон үчүн көрүшүп калган тойдо жалаң чыгармачылык адамдардын тою болчу да, ошактан көрүшүп калдык. Анан көрдүм, таныдым, титиредим, башкача сезим болду. Жанына барган жокмун, анткени ал арты менен отурган болчу. Анан сахнага чакырышты мени. Мени сахнага чакырганда оюмдун баары атамда болду да. Көрүп атат азыр мени. Азыр мени көрүп атат, кандай сезимдер болуп атат болду экен. Мен мындай бир башкача ырдап атам, бирок түшүнбөй атам. Эмнени ырдап атам, кантип бийлеп атам, эмне болуп атат дегенге. Мындай ырдап атам да, оң мындай көрүп атам да, могул жерде отурат да. Биякты карап атам, бирок баардык көңүлүм ошакта, мени кантип карап атат болду экен. Азыр туруп чыгып кетеби же ошакта отура береби, азырдап бүткөндөн кийин эмне кылсам, келеби же өзүм барсамбы деген ойлор ойлоп эле ырым кантип бүтүп калган билбей калыптырмын. Сахнадан түшүп эле басып барсам эле маңдайыма чыкты. Сүйүндүм албетте, атам да кандайсыз, жашсызбы деп бетинен өптүм, экөөбүз сүрөткө түштүк. Анан как раз машинада алды жакта кызым уктап аткан, Лиана. Жакшы сүйлөшүп эле анан эшикке мени узатып чыгып калды. Эшикке узатып чыгып калса как раз эшикте жардамчы кызым Лиананы көтөрүп жүрүптүр. Аны ыйлап аткан турай десем, кызыңбы деп калды. Ооба десем, көрөсүзбү деп аны алып бардым. Алып бардым, көрдү небересин, көрүндүгүн берди. Эми мага ошол көрүнүш мындай нормалдуу эле нерсе болду. Балким мурдараак таарынычымды кетире элек учурда көрүшсөм, балким мен иля үймек, мен билбейм да, может быть. А мунусунда мен болгону мындай сүйүндүм, кудайым ушинтип экөөбүздү жолуктуруп койгонуна, бир жолу болсо дагы небересин көрүп алганына. Анткени өзгөчө экинчи небереси. Биринчи Арияны апам окшош, такай энеме, а бул экинчи атам окшош. Мен атама окшошмун, экинчи кызым мага окшош, демек тайтасына окшош да. Анан көрдү, сүйүндү, жакшы каалоо тилектерин айтты, мен дагы айттым. Жакшы жүрүңүз деп айттым. Мага бул өтө маанилүү. Мен атам көп жашашын каалайм, ден соолукта болушун каалайм, бактылуу болушун каалайм. Бирок инстаграмымда жазганда эле мен мындан ары катташайын деген оюм жок. Көп ойлошту, катташасыңбы дагы, мына жолуктуң, эми сүйлөшөсүңбү деп. Мен катташпайм. Себеби
Мен өз атам бар. Экинчи атам мени чоңойткон, мени турмушка узаткан, мени окуткан, кийинткен. Анда таарыныч болот, эгер сиз азыркы өзүңүз. Эми ал атам өтө мудрый ата, өтө акылдуу ата, таарынбайт, мен билем. Ал нерсени түшүнөт. Мен өзүм сезимин ойлодум. Таарынкым келген жок, балким таарынбайт болчу, бирок мен өзүм каалоом болду да. Ошончо мени чоңойткондо эле анан кийин чоңоюп калганым деле ата деп кетип калгым келген жок. Эми кетип калбайм дечи, бирок ал атаны ата дегим келген жок. Мен жана айтып ко, бала тапкандыкы эмес, баккандыкы дегенчи, ошол сөзгө мен 100% кошулам да. Ошон үчүн мен атам, экинчи атамдын сезими мага өтө маанилүү. Мен аны бактылуу кылгым келет, мен анын ыраазычылыгын алгым келет. Ошон үчүн өзү биринчи атамды кадагы таарынган жокмун, ага дагы бардык жакшылыктарды каалайм. Бирок ал менен катташтын, дальше сүйлөштүн смыслын эмдей, анын эмне зачем деген суроо жаралат да. Атаңыз кичинекей чагымда ушундай сөздөр кичинекей чагымда эми ал деле түшүнүп атат болуш керек. Эми кичинекей чагымда өспүрүм кезимде кыйналган учурларда кандайсың кызым деген суроолор болгон жок. Эмне жеп атасың, эмне ичип атасың, кандай чоңоюп атасың деген сыяктуу суроолор болбогон экен. Эми азыр мен уже өз эне болдум, өз турмушум бар, өз жашоом бар, бутума мен кудайга шүгүр турдум. Убагында колдоп кете албаган, убагында жардам бере албаганда азыр сүйлөшкөн кажети деле жок болуш керек. А бирок мен ал адамга жамандык каалабайм, таарынычым жок, дагы бир жолу айта кетейин. Ал адам жакшы көрөм эң негизгиси. Мен ыраазымын ошол дүйнөгө мени жаратып койгон. Бирок ошол нерсесине эле ыраазымын. Башка ыраазы болгон. Чыгармачыл инсан дебедиңизби? Анан аны чыгармачыл инсан экенин жашырганда эмне себеп мында? Ушундай чыгармачыл инсандын кызы экен деп айтып кайра. Эми айтып атпаймынбы? Чынында эле мага ата болуп берсе, чынында эле кызым деп турса, ошентип аны мактап чыгарганга ошондо татыктуу болмок. Татыктуу киши бар. Татыктуу киши бар. Чынында эле инстаграмга, элге мына менин атам деп көрсөткөн адамым бар. Агаңыздын мамилеси кандай? Атам мененби? Агам ал эркек. Ал эркек да. Ал атам менен сүйлөшүп турат. Ушу жана айтып кеткендей эле атамдын мындай көп жамандыктарын дебейин, атам менен апам урушкандарын байкем көргөн жок. Ошондуктан ал эми прям таптакыр катташат деп деле айтпайм, бирок мындай сүйлөшүп турат, чалышып турушат, кандайсың деп, жакшысыңбы деп, антиндим дай деп. Ушуну сүйлөшүп турушат экен көрсө. Бирок менчелик мындай таптакыр баш тарткан жок байкем. Мындай нормальный. Ооба, ага мындай средний эле да. Бул атам менен дагы аябай жакшы мамиледи. Өзүнүн атабыз менен деле жакшы мамиледи. Атаңыздын үй бүлөсү бар болсо керек буга чейин э? Азыр ооба. Үй бүлөсү Ожубайы бар. Бир туугандарыңыз бар? Жок. Ал жактан жок бир туугандарыңыз? Балалуу боло алган жок. Эми бул дагы бир кудайдын буйругу го. Билбейм. Менин билишимче папам андан кийин балалуу болгон жок. Бирок мен аябай каалайт элем. Балдары болсо, каарыганында жанында балдары болсо, ошол нерсени ойлоп эле мен эмнегедир ыйлагым келе берет да. Мындай атамды ойлоп элечи мындай. Эми однозначно мен жанында болбойм каарыганында. Анан ким болот деп ошондой сыяктуу ойлор бир кыйнайт меничи. Бирок эми ал өзү тандаган жашоосу болду да. Аны эч ким кыйнаган жок, туурабы? Ал өзүнүн тандоосу болду. Эң негизгиси ушу айтып атпаймынбы, ден соолугу үчүн болсо экен, өмүр узун болсо экен, бактылуу жашаса экен. А балким бар бир туугандарым, я не знаю, иши кылып менин билишимче инстаграмдарда же мындай жолуккандарда эч ким деле көрбөйм, билбейм, ошондуктан жок деп эле уккам. Эми иниңиз жөнүндө кеп кыла турган болсоңуз, иниңиз ошондо сиздин бир тууганыңыз да бул өз ата деп атап аткан инсандан э? Жок, экинчи атаман. Ошо аны өз атам деп айтып атпаймынбы? Экинчи атаңыздан. Иниңиз менен мамиле кандай? Иним менин баламдай эле. Анткени мен 12 жашымда төрөлгөн. 12 жашымда төрөлгөн. Мамам мен эле баккам да.
братчикамда чи өзүм эле чоңойткам, өзүм багып, анан мамам тарнерчи, ну мындай тамашалапчы. Мама мисалы жок болсо жүрө берет Санжар мененчи, Санжар аты. Менен жүрө берет. Такыр Үмүтбек. А мамам жок болсо эжеке где? А где моя эжеке? Деп ушинтип турат да, көзүн ортобузда ушунчалык. Бир чоң мындай мен ушунчалык жакшы көрөм минимди. Мен даже мамам айтчумун, мама, мен Санжарды ушунчалык сүйөм, мен кийин балдарымды ушунчалык сүйө аламбы же мынчалык сүйө албаймбы деп. Сүйө албай калды. Ооба, сүйө албай калды, баардын ээниме берип койдум депчи. Чын деле аябай жакшы көрөм, аябай көп ойлоном, кандай эмндай өз баламдай көрүп эле чы, мындай келечеги кандай болот деп. Азыркы күнгө чейин биздин үйгө келет, жездесин аябай жакшы көрөт. Мамам эми иним чоңоюп калды да ал делечи, мамам айткан экен баардыгын түшүндүрүп, эми он же должен знать, он имеет право, да, знать. Кийин түшүндүрсө керек, э? Чоңоюп калганда түшүндүрдү. А бирок мындай анда таң кандай десем бир ии деген сезим болгон жок да, анткени баардык менин сүйүүмдү ал толук билет да, канчалык аны жакшы көрөрүмдү. Ошондуктан мен ал нерседен уялбайм, ал нерсени жашырбайм. Эч кандай бир аны бар башкача көрбөйм. Ал менин бир тууганым, ал менин ошо ушунчалык жакын адамым, иним. А сиздин ошол атаңызда бөлүү дегендер такыр сиз сезген жоксузбу кичинекейиңизден? Жок, андай тагы такыр болгон жок. Чоңоюп калганда деле мен акылыма кирип калганда байкасам болот болчу да, эгер андай нерсе таптакыр жок. Тескерисинче иним, эми жанагы кичинекей чакта тажатып мени таарынткан күндөр болот. Эми жанагы кичинекей болупчу, жүдөтүп сабак жасап атсам келип мага эметип же ошону тескерисинче эмемди инимди урушуп койчу атамчы. Ай эжекеңди андай кылба, эжекеңди эмет сыйла, эжекеңди андай жинине тийбе, ал сенден улуу да деп ушинтип айтып атпаймынбы? Мен атам өтө акылдуу адам, андай адам бир жаралат деп коем. Мен жашмын, ооба, кээ бирлер ойлошу мүмкүн, ой бул 25 жашка чыгып 50 жаштагы кемпирди, ой 70 жаштагы деген кемпирди сүйлөп атат го деп. Тескерисинче айтмакчымын, жашта наоборот көп нерсеге үйрөтө алат. Мен мамам көп айтат, сен мен наоборот сенден көп нерсе үйрөнөм депчи. Анткени биз азыркы заманда жашайбыз да, биз азыр адам эмнени талап кылат, эмнеге муктаж, кандай эртерээк эффективдүүрөөк бир нерсе ийгиликке жетсе болот. Биз жашпыз, оюбуз таза, жаш. Ошондуктан тескерисинче мен көп нерсе болосо дагы айтчу нерсем бар, үйрөтчү нерсем бар. Анан биз пробный кылып 5 күндүк марафонубузду баштадык. Бул марафондун үстүндө бир гана эле мен жалгыз турбайм. Мунун артында чоң команда иштеп атат. Психологдор бар, бизнес тренерлери бар, SMM-щиктер, менеджер, продюсерлер бар, с которыми мы вместе баардыгыбыз чогулуп, ошо 5 күндүк программа түздүк. Ар бир күн сайын мен баардык мотивация айтам, баардык мындай күч түрткү берчү сөздөрүмдү айтам. Андан тышкары биз тапшырмаларды беребиз. Убагында мага жардам берген тапшырма, таарынычтан айрылган таарынычты кантип жеңиш керек, бир күнү ажырашуудан кийин депрессиядан кандай чыгыш керек, же наоборот эскерчи кандай депрессияга кирип кетпеш керек. А вообще, конечно, биз бул марафондо көбүнчө басым ажырашпагыла деген сөздөрдү, ошол нерсени биз популяризировать этебиз да. Эми бирөө сактап калгыла. Сактап калгыла деп. Ато көп ойлошу мүмкүн, булар ажырашкыла күчтүү болгула деген сыяктуу сөздөрдү айтат. Андай эмес. Же ажырашып кеткендер гана катышат экен бул марафонго деп ойлоп калгыла. Андай эмес, ооба. Даже турмушка чыга элек кыздар катыша алат, анткени бул жерде общий айым, аялзат жөнүндө болот да. Бул марафондо айымдар өз өзүн сүйүүнү, сүйгөндү үйрөтөбүз, сыйлаганды үйрөтөбүз. Эмнеге турмуш эки жаш, например, эмнеге үй бүлө бактылуу болушат? Анткени ар бир адам мырза болобу, айым болобу, өз ордун билишет, өз өзүн сыйлаганды билишет. Эгерде эки мырза менен айым экөөнүн бирөөсү өзүн сыйлабай калса, ошондо башталат анан. Үстүнөн басма, адамдар ушундай экенбиз да, бир мындай слабый бир нерсени көрсөк, ошону баса калган адатыбыз бар экен да. Ошого мындай эметипчи, андай нерсе болбош үчүн айымдар кандай мамиле, мырзага кандай мамиле кылыш керек? Мырзалар дагы бактылуу болуш керек да. Биз кыздарыбызга эле бактылуу болсун дей беребиз го, мырзалар да сөзсүз түрдө бактылуу болуш керек. Биз кантип мырзаларыбызды бактылуу кыла алабыз? Же ошо күйөөгө тиейин деп аткан, күйөөгө чыга электер ошол нерсени үйрөнсө жакшы да, азыртадан үйрөнсө. Менин 2 миллиондук аудиторияма жардам берсек эмнеси жаман турабы? Андай возможность кимде бар? Мисалы, башка бирөө баштагысы келет, бирок ал адамды тааныбай,
ал марафон жөнүндө билбей калат. Ошол нерсени мен профессионалдуу тренерлер менен мен себепкер болуп, ушундай аудиториям бар экенин колдонуп, ошо марафонду баштатабыз. Маегиңизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп келип, ушинтип сонун мындай маектен сырткары мотивация берген дагы сөздөрдү айта кеткениңиз үчүн дагы чоң рахмат дейлим. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздин дагы ойлоруңуз, кандайдыр бир пикирлериңиз, суроолоруңуз бар болсо, анда сөзсүз түрдө комментарий тушта кеткенде унутпаңыздар. Жана албетте сиздерден лайк күтөбүз. Сиздер менен мен Медина Найманова болдум. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.